Assalamu alaikum, halayık jurt. Assalamu alaikum, Marva kanalının görüşçüleri. Assalamu alaikum, ata jurt. En alğaç bardozu jaratkan, bardozga merimin tökün Allah Taala'ga çeksiz maqtoolardı aytabız. Andan soñ, bardozdun jolbaşıbız, muğalimibiz, bardozga Allah'tı tanıtkan, jana kulk münözübüzdün tuu çokuzuna jetkizü üçün Allah'tın merimi olup jönötülgön Paygamberimiz Muhammed'e Allah'ın salamı ve salavatlarını yolduğundan giyin. Sizler menen salamdaşam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Men Urmat Turdumatalı Kuday Bürsa, aldıdağı 50 minüt boyu, orozuda 30 gün tele dolborunda alıp aruçumun. Jana bugün biz özgöçe son temada söz kılabız. Aytayın degenim, ar bir adam özgörüge muhtaş. Al kanday avalda bol olsun. Anıktan biz oşol nerseni bugün sülöşkönge hareket kılabız. Jana sujaustun konoktoru Muktay Garsamek ustazustun nomer 1 şagirdleri buyursa uşul temanın üstünde çeşmeli berüüge hareket kıladı. Albette bugünkü gelgen konoktoruz Muktay ustazustun sunuşu menen uşul jerde oltırat desek tağı bolot. Assalamu alaikum, hoş geldiniz. Aleykum assalam. Aleykum assalam. Bul Erbolat Kasım Tegin, İygilik Akademiyasında maşıktıruuçu. Жаңы жашоо тренеринин машыктыруучусу, ошондой эле Тилбил академиясынын негиздөөчүсү жана жетекчиси Эрболот Касымтегин. Ал эми Акчолтой Аскар бизде Марвада да илгери иштеп жүрчү, бирок азыр Кыргызстанда эң баягы талап кылынган кандай десек, тренингдердин бири сүрдү жеңүү, сүйлөө чеберчилигин үйрөтүүчү мугалим Муктай Арсанбектин Мындайча 10 колу десек таап болот. Ийгилик академиясынын негиздегенде түздөн түз салымы бар ушул жигит Акчолтой Аскар. Анда теле көрүүчүлөр бизден алыстабаңыздар, анткени биз бүгүн жеке өнүгүү жөнүндө сүйлөшөбүз. Ал эми ушул боюнча буйурса бүгүнкү конокторубуз дагы колдорунан келишинче чечмелеп устукандап сиздерге түшүнүктүү тилде айтып бергенге аракет кылат деген ишеничте алгачкы суроо. Өнүгүү деген эмне? Акчолтой мырза сизден баштайлы. Кана. Эр болот. Эң алгач ассаламу алейкум, урматтуу теле көрүүчүлөр жана радио окуучулар, жалпы социалдык тармактарда бизди көрүп аткан, күзөтүп аткан көрөрмандар. Ушундай бир мүмкүнчүлүк түзүп бергениңиздерге рахмат. Аллах ыраазы болсун. Негизи жеке өнүгүү дегенде адамда жеке өзүнүн, бул орусчасы саморазвитие деп айтылат. Саморазвитие деген өзүн өзү өнүктүрүү деген сөз. Анан дагы бир мааниде ушундай которулуп жүрөт, бул инсандык өнүгүү деп дагы айтылып жүрөт. Личностный рост деп дагычы. Анан биз муну ушундай түшүнсөк болот. Адамдын эмнеси болгон болсо, тагыраагы адамдын акылы, ыйманы, анын руханияты, ошол ыйманы. Ошол эле учурда денеси жана ошондой эле финансылык жагынан дагы мына ушул төрт багыттагы адамдын дайыма өнүгүүгө алдыга карай умтулуусу ушул жеке өнүгүү деп аталат. Сиз кандай кошумча киргизет элеңиз жеке өнүгүү боюнча? Ирбот коллегам айтып өткөндөй эле өзү адамды мындай аброюн карай турган болсок, өзү адам ушул төрт эле нерседен таянып жашайт да. Эмне дедик? Ыйман, акыл, дене жана финансы. Ушу төрт тараптан эгерде адам өнүккөн болсо, ошону өнүгүү дейбиз. Мисалы үчүн эмнеге төрт тараптан? Анткени мисалы үчүн аябай бай кишилер бар, акчасы аябай көп, бирок жеке өзүнүн ден соолугуна карабай койгон, же болбосо акылына карабай койгон. Акыл өтө, интеллект аябай төмөн деңгээлде. Же болсо кээ бирлер китеп жазат, ушундай бир аябай философ, акыл, ушундай бир акыл тармагында интеллектуалдык көрүнгөсө бийик, бирок өзү байкуш 5000 сомдук зарплатага жашайт. Кенен кесир баса албайт, айтор финансылык жактан чектелген. А кимдир бирөө ыйман жагынан гана Кудайга ишенип, намазын окуп, ибадаттарын кылат дагы, бирок акча жагынан мисалы үчүн жок. Бүгүнкү өзү капиталисттик биз жашап аткан системада капитал деп өзү айтып тургандай эле бардык нерсе деп эми, бирок өтө көп жашообуздун өтө көп учурларында финансы капиталга байланыштуу. Ошон үчүн дагы акча бирдиги биздин бүгүнкү күндө жашоодо алдыбызда бир проблема жаралса,
Ошону тез мобилдүү чечүүгө бир мүмкүнчүлүк ресурс болуп иштеп келет да. Мисалы үчүн, эгерде машинаңыз бузулуп калса дагы, аны эстөөгө алып барыш үчүн акча керек, оңдотуу үчүн акча керек, бир досуңузду зыярат кылыш үчүн дагы, басып барыш үчүн дагы акча керек. Жөн эле шаарга чыгып кайра кирип келишиң маршруткага короткон 20 сом болуп калды да. Мындайча айтканда, кимдир бирөө иман жагын карап алат дагы, ал жагы калып калган. Айтор, коллега аябай туура айтты, мен да ушул пикирдемин. Эгерде биз ушул 4 тармакты тең бирдей алып кете турган болсок, мына ушул жеке өнүгүү деп санасак туура болот, анткени пайгамбарыбыз алейхиссаламды карай турган болсок, бардык жоктон бар. Мисалы пайгамбарыбыз алейхиссаламды мурда мындай тааныйт элек да жанагы аябай адеп акылактуу, анан мындай бир аябай жоош, момун киши катары элечи. Аллах ыраазы болсун устаздардан Мыктыбек Арстанбек, Өзбек ажы устазыбыз элге пайгамбар деген ал мындай мужик болгон, красавчик болгон деп пайгамбар саламды мындай бир толук картинасын кандайдан келди бизге көрсөтүп келе жатат да. Пайгамбарыбыз бүгүн биле турган болсок, пайгамбарыбыз не только ибадат кылып и адамдарды жакшылыкка, адеп акылакка чакырып гана жүргөн эмес, а балким жашоодо 24 саатта саясат болсо саясат, экономика болсо экономика, адеп акылак, жүрүм туруу, ата эне мамилеси, коом, социум бүт эмелерди алдыга чыккан. Мисалы мен бүгүн тренингде буга чейин 2500 адамды окуттум сүрдүү жеңүү тренингинде. И мен өзүм дагы өзүм постоянно сыртта маалыматтарды алып өзүм үстүнөн иштеп турам. И ошол моментте мен бир нерсеге дайым мынанам. Тренингде берилген психологиялык инструменттердин баардык барар жери пайгамбарыбыз алейхиссаламдын сүннөтү. Мен бул жөнүндө алдыда кенен сөз кылабызбы, айтайын дегеним, коллега аябай туура айтат. Аллах ыраазы болсун. Кадырман телекөрүүчүлөр, биздин эфирибиздин жүрүшүндө суроо жооп дагы болот, Кудай буйрса. Ал суроону дагы биздин коноктор даярдап келген. Ошол суроого белектер буйурса Мыктыбек Арстанбек устазыбыздын кантип өзгөрөм деген эмне 3 күндүк семинарбы, тренинг э? 3 күндүк тренингине онлайн тренинг. Онлайн тренингине буйурса акысыз билет берилет. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар деп чакырып өтөлү. Ал эми суроону эфирибиздин акыркы 10 мүнөтүндө жарыялайбыз э, бир суроо, бир суроо. Анда баягы мен эл турмушун эми изилдеген адам эмесмин, бирок изилдегенди жакшы көргөн адаммын да. Элдин турмушу. Эл арасында мындай өзгөрүү керек эмес, балким өзүнүн жашоосуна ыраазы болуп жашагандар дээрлик 99% да. Дээрлик 99%. Аларды өзгөрүүгө убакыт келди десең, ал чочуйт. Мен эмне өзгөрүш керек? Мисалы, ал үй бүлөм багып атам дейт, ишимди кылып атам дейт, аялыма жакшы карап атам дейт, бойдок болсо атын эме акча салып атам дейт, намазым окуп атам дейт, керек болсо исламскийден илим алып атам дейт. Айтор, анын жашоосун сырттан карап турсаң, чындап эле өзгөрүүгө муктаждыгы жоктой да. Жоктой. А биз айтып атабыз, ар бир киши кандай деңгээлде мындай ордунан экинчи тарапка оодарылуу, өзгөрүүгө муктаж. Ошону кантип элдерге түшүндүрсөк болот ки, элдер чындап мындай жазам дагы. Элдерге кантип далилдейбиз алар өзгөрүүгө муктаж экен? Эмне далил бер? Жогоруда туура белгиледиңиз. Бир караганда адам ушундай бир жашоо образын мукаммал уюштуруп кетип атат. Намаз издеңиз, намазы бар, орозосу бар, 3 күндүк дааваты дагы бар, айтор. Мындай бир эми бул деп эле кала тургандай да. Бирок пайгамбарыбыз алейхиссаламдын бир хадиси бар. Мусулмандын биринчи, экинчи күнү биринчи күнүнө окшош болсун дейт да. Мусулмандын күнү бири бирине окшош болсун дейт. Ал эми ошол өзүбүз эгер намаз окуган, орозо туткан жана ошол бир белгилүү бир ритуалдар менен гана чектелген мусулман образына карай турган болсок, биздин күндөр окшош болуп калат. Башка айтканда бул утулуш, бул утулуш. Бул утулуш. Ооба, бул утулуш. Кече деле ушул учурда баягы эле ишти кылып отурасың, бүгүн деле ошол ишти кылып отурасың, бирок анын мындай бир максаты жок. Жөн эле кылып атасың. Жосо максаты болсо дагы мындай бир сени өстүрүүчү эмес. Айтайын дегеним, бүгүн жана мен жогоруда айткандай эле жана 4 нерсени чогуу алып кетпей жатабыз да. 4 нерсени чогуу алып кетпей жатабыз. Бүгүн элдерге мына Ийгилик академиясы тренинг борбору Мыктыбек устазда дайыма айтып жүрөт. Ачылгандын негизги тапшырмаларынын бири да ушул элинин ушул 4 тарабын бекемдөө.
Ушу коллегам айткандай, 4 акыл, иман, ден соолук ошо 4 тарабын бекемдөөгө ачылган да. Анан биз бул 4 тарапка ал кирбей туруп эле башында бир нерсени, мында 2,5 жыл болду, бир нерсени мындай бир түшүндүргөн сүдүк да бизге келгендергечи, бирок дагы деле биз мына 10 миңден ашык адамды окуттук Ийгилик академиясы тренинг борбору. Бирок Кыргызстан деген 6 миллион эл да. Ага жете элек маалымат. Биз ошол 10 миңден ашык адам менен ишешетканда мен бир нерсени байкадым. Биз бүгүн адамдар өзү жашап аткан системанын кандай экендигин билбей жатат да. Мисалы үчүн бүгүн биз айтып атпайбыз жана капиталисттик системада жашап атабыз биз депчи. А биз жана дагы деле Советтер Союзу учурундагыдай мышлениядабыз да. Мисалы үчүн балабызды окуу жайга тапшыртабыз. Келечекте көп айлык алыш үчүн, айлык алыш үчүн. Өзүбүз да бир окууга окуйбуз, келечекте көп айлык алыш үчүн. Айтор, баягы коммунизм түзүп кеткен моделдин сыркындылары менен дагы деле жашап атабыз. Дагы деле бүт система ошонун негизинде дагы. И тилекке каршы мындай бир өнүгүү, прогресс болбой жатат. А өзү жашап, өзүбүздүн сүзүп аткан корабль башка, биздин кыялыбыздагы корабль башка да. Ушундай ушул болуп атат да маселе. Эрболот Мырзатке, жаңы жашоо тренингин сиз негизинен муктаев устазыбыздын кандай деңгээл салымы менен өзүңүздүн жеке билимиңизди, практикаңызды чогуу жууруп туруп, анан ушул бир тренинг пайда болду да. Бул жаңы жашоо дагы кандай деңгээлде адамдарды жаңы жашоого өткөрүп салуу да. Азыркы абалынан жаңы бир башка жашоого өткөрүп салуу да. Ошол программаңыздын өзгөчө адамдарга мындай илип өткөрө турган эмнелери бар? Негизи мен баягы мурдакы сурооңузга дагы кошумчалай кетейин. Ажолтой кесиптешибиз дагы айтты. Бүгүнкү жашап аткан системасын түшүнбөйт деди да. Системасын эмес, мен ойлойм бүгүнкү күндө адамдар өздөрүн түшүнбөйт. Адамдар өзүнүн акыбын өзүн тааный элек. Өзүн тааны. Себеби негизи адамды өзгөртүш үчүн биринчи өзүн таанытыш керек экен да. Өзүнүн жашоосуна сарасеп сала турган болсо эгерде, өзүнүн жашоосуна сарасеп салып, анализ кылып, биз диагностика деп коебуз. Эгерде өзүнө өзү диагностика жасай турган болсо, анда бүгүнкү жашоосунун деңгээли эле өзгөртүүгө, өзгөрүүгө муктаж. Себеби сенин үйүң баягы эле эски үй болушу мүмкүн. Баягы эле сенин сарайың, баягы эле жашооң болушу мүмкүн. Ден соолугуң начар болушу мүмкүн. Ошол эле акчаң жетишсиз. Ошол эле учурда сенин акылың али өсө элек, сенин балаңа тарбия бере элек деңгээлде болушу мүмкүн. То есть ушул нерселердин баардыгын анализ жасаганда эле кыла турган көп иштер чыгат. Менин акылым бир аз дагы жогорураак болуш керек экен. Балдарыма жакшы тарбия беришим үчүн. Мен дагы элиме көбүрөөк кызмат кылышым үчүн, жакырларга жардам берип, Аллахты ыраазы кылышым үчүн мен дагы да бай болушум керек экен деген сыяктуу муктаждыктар келип чыгат. Бирок негизгиси мен айтарым, адам өзү миссиясын билиш керек экен да. Жеке оюмда. Себеби эгерде бул жашоодо адам миссиясын билбесе, эмнеге келгендигин, эмне үчүн жашап жүргөндүгүн билбесе, анда ал адам сөзсүз түрдө муктаждык деңгээлинде гана жашайт. Жана бул муктаждыктарын кандырып бүткөндөн кийин ага жашоонун маңызы калбайт. Себеби 18 жашынан баштап ошол 38, 40, 45 жашка чейинки эркектер көбүнчө тытынып жашайт. Аябай тытынат. Үй салганга тытынат. Машина алам дейт, аял алам дейт, үйлөнөм дейт, бала чакалуу болом дейт. Ушинтип тытынып жүрүп, ал жете турган жерине деле жетет. Кандайдыр бир деңгээлге жетет. Бирок андан кийин ал нерсеге жеткенден кийин уже комфорт зонага кирип кетет. Баягы сиз айткан, менин жашоомдо бардык нерсе бар. Машинам бар, үйүм бар, бала чакам бар. Менин өзгөртүүгө менин муктаждыгым деле жок. Деген бир түшүнүккө кептелет. Бирок эгерде ал адам бул жашоого эмнеге келгендигин биле турган болгондо, анда ал өзүнө чоңураак талаптарды коюп, анда чоңураак максаттарды коймок. Биз мына ошондуктан жаңы жашоо тренингине катышуучуларды биринчи диагностика жасатабыз да. Биринчи келери менен эле 2,5 сааттык тренингди өзүңдү тааны деген темада өтөбүз. Өзүңдү тааны дегенде ал жашоосуна мындай өңүлүп карайт. Өзүнөн өзү чыгып, өзүн сырттан карайт. Менин ден соолугум кандай, акылым кандай, менин максаттарым аныкпы,
Менин пландарым ага жете турган реалдуу түзүлгөнбү? Мен убакытты туура пайдаланамбы? Мен убактымды, энергиямды, билимимди, акчамды максатыма жетиш үчүн туура пайдалана алып атамбы же жокпу? Деп ушул тегеректеги ушул суроолордун тегерегинде ал өзүнүн жашоосуна сар эсеп салат. Аллах разы болсун. Ал өзүн билгенден кийин анан соң миссиясын аныктаттырып беребиз. Жашоодо сен бул жашоодо сен жөн эле жаралып койгон жоксуң. Жаралып калган жоксуң. Сен белгилүү бир миссияны аткарыш үчүн жаралдың деп, анан миссиясын окутуп, андан ары анан калган нерселерди максатына эмне жеткире турган болсо, мына ошол инструменттерди беребиз. Анан мого кандай деңгээлде эсеп кысап маселеси да, муну мынча бөлүштүрүү, убакытты бөлүштүрүү, акчаны туура пландоо, максатка жетүү жолдорду тартиптеп алуу да. Бул кандай деңгээлде эсеп, убакыт бөлүштүрүү да. Бул оор туюлушу мүмкүн элге. Ушул иш өзү оорбу же мунун башка бир элдердин кабыл алуусунда проблема барбы? Ушул уюштуруу, мисалы үчүн мен билем силер менен жүргөн киши катары силердин убактыңарда тартиптелген, финансылык абалыңарда тартиптелген, ошон үчүн да бирде сүйлөгөнгө моралдык укугуңар бар деп сүйлөт атабыз да. Ушул оорбу ушул деп тартиптеп жашоого мындай ар бир убакты теке кетирбей, ар бир тыйынды теке кетирбей, ушундай бир тартиптүү жашоо жана ал тартиптүү жашоо жалаң өнүгүүгө багытталат атат да. Ушинтип жашоо оорбу? Же ушинтип тартиптеп алуу оорбу? Оор же жеңил маселесинде өткөндө мен жашоомдо кээ бир проблемалар мага аябай оор түйүлөт. Бирок кимдир бирөө үчүн жеңил да. Ооба. Kimdir birovga men uchun jengile bo'lgan narsa, kimdir birovga o'r. И Богачейнда ушу Марва телеканалында мыктыбек устаз менен уштурып келаткан эфирлерибизде дагы устаздан аябай көп билимдерди алдык ошол жерде. Устаздын бир ою эсе келип атат мага. Эгерде адамдын эр болот айткандай жашоодогу негизги максаты жана маңызы аныкталган болсо, ошол маңыз жана максат үчүн соккон жүрөк бакыт менен өмүр сүрөт экен да. Мындайча айтканда баягы бир максатың бар, четко ясно. Өзүң ким экениңди билесиң жана ошонун жолунда кылган иштен мындай бир башкалар кыйналып кылган ишти сен рахаттануу менен кылат экенсиң. Мисалы үчүн сахабаларды карасак, сахабаларды жашоо көмүрүс катары айтабыз да. Пайгамбарыбыз салам жолдоштарына айтарам болсок, алардын кээ бир кылган амалдарын угуп туруп, биз вообще мындай кыла албайбыз деп мындай бир аябай оор көрөбүз да. Ошон сарындай менимче жеңилдик же оордук биринчи эр болот айткандай мен киммин деген суроого жооп алып, анан өзүн ким экендигин билгенден кийин эми менин колумда эмнелерим бар азыр, эмне мүмкүнчүлүктөрүм бар деп колундагы ресурстарын аныктап, анан эми ушул жөндөмдөрүн аныктап, анан ушул жөндөмдөрдү шыкты өзүндөгү талант, өзгөчөлүктөрдү аныктап отуруп, эми ушуларды мен кайсы максатта, кайсы багытта колдоном? Кайга колдоном? Мисалы үчүн колумда лопатки бар экен, хорошо, муну менен кайсы жерди чабам? Кетмен бар экен, кетмен менен кайсы жерди чабам? Деп жанагы максатын аныктайт да. Анан ошондо мен ойлойм, жанагы жашоосу дагы аябай продуктивный болот да. Как раз ушул багытта Мыктыбек Арсланбек устазыбыздын мына эртең тренинги болот деп атабыз, онлайн тренинги болгондо дагы Марва телеканалын көрүүчүлөр үчүн 0552-23-60-02 номерлоруна биздин көрүүчүлөр азыр жазса, адистер баарын түшүндүрүп беришет. Эртең мына, эртең деди. Ооба, эртең 23 апрель, урматтуу теле көрүүчүлөр жана радио окуучулар, кантип өзгөрөм деген аталыштагы 3 күндүк аксыз тренинг болот. Ал тренингди устатыбыз Мыктыбек Арсланбек устаз алып барат. И устазын мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып калыңыздар. Бул тренинг акысыз туугандар. Катталуу үчүн болгону ушул алдыда сиздерге көрүнүп турган номерлерге номерге байланышып жазсаңыздар, мен тренингке катышкым келет деп кайрылсаңыздар, сиздерге сөзсүз түрдө бул мүмкүнчүлүктү берет. Ооба, ошол тренингке катышкандан кийин максат аныкталат, ким экениң билесиң, жашоодогу ресурстарың, максат, миссия бүт баары анык болгондон кийин ага эмне жана сиз айткандай жанагы оор көрүнүп аткан нерселер жеңилдүү болуп баштайт. Жеңилдүү болуп баштайт. Мен бир нерсени кошумчалап кетким келет да. Негизи
Бул сиз айтып отурган нерсе бул дисциплина да өзү. Бул тартип. Баягы убакыттын тартиптелген, тамактануунун тартиптелген, жеке өнүгүүнүн тартиптелген, акчаларынын тартиптелген, мамилелеринин тартиптелген. Бул тескерисинче адамды жүдөткөндүн ордуна адамды эркиндикке алып чыгат. Эгерде бул адам жашоосунда акчасын, кээ бир мамилелерин, ошол эле ибадаттарын, дагы башка ден соолугун, же болбосо дагы башка жашоосундагы тармактарды тартиптеп албаган болсо, бул тартиптелбеген жерге сөзсүз түрдө тартипсиз нерселер кирип келет. Жашоого сенин жашооңдо пайдасы тийбеген эле нерселер пайда болот. Сенин чөйрөң дагы жалаң бекерчилер менен курчалат. Жалаң керексиз эле нерселер сага чыгашы болуп келет. Керексиз эле иштер сага керектүүдөй туюлуп, сенин жашооңдо тескерисинче эркиндиктин ордуна наоборот мындай символикалык түрдө бир капаска түшөт да адам, эгер тартиптеп албаса. Тескерисинче бул тартипке салып алуу бул эркин жашоо. Сен тартипке салып алсаң, бул тартибиңди башка адамдар бузбайт. Өзүң биринчи баш болуп бузбайсың бул тартипти. Бирок башкалар бузайын десе, сен айтасың, менин ал убакытта менин ишим бар. Мен ал убакытта бул иштерди кылам. Ошон үчүн кел муну мындай кийинкиге жылдырбайлыбы деп, мындай жашоодо мындай агым менен эле кете бергендин ордуна өлүк балык кошо. Ошол агымга дагы каршы сүзө турган бир мүмкүнчүлүк түзүлөт. Бул адам дисциплинасы бар адам, эркин адам да. Эркин адам. Эмнеден эркин? Ошол пайдасыз зыян бекерчиликтен. Аны убактысын жөн эле алып кое турган нерсе да. Арылган ошол нерселерден арылган адам ушул тартип. Бирок бул нерселерди тартиптеш үчүн менин жеке пикиримде болгон адам мындай кичинекей бирок майда кадамдардан турган мындай жакшы адаттарды калыптандырып алса эле жетиштүү болот деп ойлойм да. Мисалы акчаңды тартиптегиң келсе, акча сарптоонун белгилүү бир жакшы адаттары бар. Ошол адаттарды калыптандырып алсаң болду. Уйкуң болсо, эрте жатканды, эрте ойгонгонду адатка айландырып ал, уйкуң тартиптелет. Ошол эле учурда башка мамилелер, мисалы ошол эле убакытты пландаштыруу. Мисалы күн сайын кечинде 10 мүнөт убакыт кетет. Эртеңки күнүңдү башыңда эмес, жөн эле кагазга тартиптеп пландаштырып ал. Буну адатка айландырып алсаң, сенин жашооңдо көп нерселер кичинекей эле адаттар менен тартипке түшүп калат. Ошон үчүн майда кадамдарды, ушул адаттарды эле жашоосуна киргизип алса, менимче ошондо мындай оңой эле нерсе болот да бул. Анчейинде эле кыйын эмес. Анан адамда бир сезим бар да, ал адамды дайым артка мындай тартып турат да. Артка тартып турган өзү деле билбейт. Ал коркуу сезими. Мисалы үчүн адамдар азыркы жашоосунан жаңы жашоого өт десең коркот ал. Каалайсың, каалайсың коркуу бар да адамдачы бар. Ошол коркууну ал өзү коркуубу, өзү коркуубу же бул эмне ошол? Ошол эмне? Коркуу өзү эки түргө бөлүнөт. Мен түрдө жеңил тренинг өтүп жүрүп, ушул нерсени улам көрүп келем. Ар бир тренингке сайын буга чейин 300'дөн ашык тренинг өтсөм, ушул нерсеге ынанып келем. Коркуу эки түргө бөлүнөт. Муну жана психологияда эме деп коюшат экен. Реалдуу коркуу жана социалдык коркуу. Реалдуу коркуу бул коркууга арзый турган болгон коркуу. Мисалы үчүн бийиктик, кулап кетсең иттен коркуу деген сөз. Же болсо иттен коркуу, карышкырдан коркуу, там жогорку скоростьтан коркуу, айтор ушундай бир корксо арзый турган реалдуу коркунучтар бар да. Ага денеңе конкреттүү бир жаракат келип калат. Экинчи коркуунун түрү социалдык коркуу. Бул жана көпчүлүктүн арасында отурганда бир ойду айтып коюудан коркуу, суроо берүүдөн коркуу, бирөө менен барып таанышуудан коркуу, өз оюн айтуудан коркуу, ийгиликсиз болуудан коркуу, ийгиликсиз болуп калуудан коркуу, адамдардын алдына чыгып сүйлөй албай уят болуп калуудан коркуу. Баягы той топурга эле мисалы үчүн кабыл тилек айтканга микрофон берилгенде берилгенге чейин эле баштап атыш коркуу. Эмнеден коркуп атат өзү деле түшүнбөйт байкуш. Микрофон колго алып сүйлөп баштаса элдин баардыгы ооба аны карайт. Бирок ошол учурда аны конкреттүү денесине кандай зыян жетиши мүмкүн десе, мындай таза эмоцияны жыйнаштырып туруп үңүлсө акыл менен коркуп турган эч нерсе деле жок да өзүчү.
Тырап. Адамдын багы мейсинде болгон өзүндө. Бул жакта эле иллюзия кылып алат да. Бул жакта эле иллюзия кылып, өздөрү түшүнбөйт эмнеге коркуп атканын. Чыгып сүйлөсөң бирөө сени там помидор менен ыргытпайт. Башына бир нерсе уруп же бирөө атып салбайт да. Дегеним, ушу коркса боло турган коркудан коркшуктага берки нерседен коркпаш керек. Эми кантип коркпаш керек деген суроо берип атасыз да. Кантип коркпаш керек? Вот караңыз, адам качан сууга сүзгөндөн коркот? Сууда сүзүп көрбөсө го? Адам качан машинаны айдаганга, рульга отургандан коркот? Эгер ал айдаганды билбесе, же айдап көрбөсө. Адам качан эфирге чыккандан коркот? Ушинтип сүйлөгөндөн. Эгерде билбесе, билбесе. Чыкпаса. Билбесе. Кыргызбыз жакшысы айтып коюп тур да, билим бар экен, анан илим бар экен да. Билим эмне десе, бул теориялык маалыматка кошо практика. Бир нерсени билесиң, жасоонун ыгын билесиң. Жөн эле анын илимин, мисалы үчүн, телефондун өзүн көрсөтпөй туруп, бул жөнүндө 12 саат семинар окуу башка. А бул телефонду басып көрсөтүп, колуна берип мына жасап көрсөң, мектер. Терсең тетиген бассаң, дедирип кылдыртуу бул башка. Жана ушуну биз кыргыз тилинде таамай айтат экен, билүү, бир нерсени билүү, кылып биле билүү, да? Бул учурда теорияда берилет, практикада болот, да? Ушундай. Айтайын дегеним, адам биринчи ошол жана коркуусунан арылышы үчүн ошол нерсени билиш керек. Ан үчүн билим алыш керек. Билим алыш керек. Ошон жогоруда айткандай, адам баягы бүт элесетиңиз, айлыкка иштетет, айлыгын иштеп салып, мынан баягы эле жашоо тарезин өзгөртүп туруп, жаңы кадам чыктайм, жашоомду болду, эртеңден баштап мунону кылам, мунону кылам, мунону кылам, мунону нерсени бияка түртөм, мунону нерсени общем сетке түртүп салам, мен жаңы жашоо баштайм, мен өзгөрөм дегенге коркот эгерде кантип өзгөрүүнүн тарыйкатын, методун, ыкмасын, этабын билбесе. Ошон үчүн мен Мыктыбек Арстанбек устазым тренинг сунуштайт элем. Действительно аябай зарыл тренинг. Эгерде ошол тренингке окуп, онлайн азыр Рамазанда как раз учурда, Рамазан учурунда өзгөрүүгө шанс, мүмкүнчүлүк. Мына ушул учурда ушул мүмкүнчүлүктү колдонуп туруп, эртең боло турган тренингине катышып, болгону да мына белек болуп атат, акысы болуп атат. Ушуга катышып туруп, өзгөрүүнүн, өзгөрүүнүн мындай бир стратегиясы, мындай бир алдыдагы ба туман, көңүртүктү бир аз мындай бир ылайканы тунукташтырып алса, жанагы жүрөгүндө коркуу эмне болот? Акырын ылдыйлайт. А, өзгөрсө болот экен, кылса болот экен, мунун мындай кылыш керек экен, а деп адамда бир эмне ачылыш болот. Ошон үчүн мен көрүүчүлөргө сунуштап кете элем, ушул тренингке сөзсүз түрдө катышыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, 0552-23-60-02, 0552-23-60-02 WhatsApp номерин азыр сактаңыз. Кантип деп өзү жакты сактап коюңуз телефон номерди, жазыңыз. Мен ошол Мыктыбек устазынын тренингине катышам деп. Өзү мен чынында мени мындай бир Мыктыбек Арсанбек устаздын ыкмалары, тренингдери, сабактары мен өзгөрүүмө аябай чоң салым кошкон. Болсо мен катардагы эле бир айылдык жигит. Мен да. Марвада архив болсо бергиле десең. Өзгөр көрө аласыз. Ал жакта мен да бар. Өзгөрүүнү байкагыла деп турдум. Андан бери менимче бир 3-4 жылдын эле жүзү болду, э? 3-4 жыл мурунку акчылтай Эрботту тааныйбыз. Мен Мыктыбек агайдын сабагын биринчи жолу 2012 жылы алып баштаганмын да. Устаз журналистиканы Куран жана сүннөттүн негизинде түшүндүрчү да. Журналистикадагы репортаж жана сюжет жанрын Куран аятындагы Уаль Аср сүрөсү менен түшүндүргөндө мен челисим түшүп калган. Устаз действительно ошол тренинг жаатында аябай күчтүү, альхамдулилла. Ушу мусулмандардан ушундай лидерлер чыгып, элин агартам деп атканы аябай жакшы. Аябай жакшы. Муну элибиз түшүнүп калса жакшы. Анан ну үйрөнүп алса коркуп кетет иншалла. Мына мен телекөрүүчүлөргө өзүмдүн башыман өткөн кээ бир нерселерди балким кеңеш катары айтып өтөйүн. Бул кантип өзгөрөм деп баары адам олтуруш керек жана угуш керек. Маалыматты алуу үчүн олтуруш керек да. Балким ал туруп алып басып угуш деле мүмкүн онлайнда. Бирок айтайын дегеним, бул алтын эреже десек дагы болот. Устаз буну ооз жабык маалда өтөбү же ооз ачылгандан кийин өтөбү? Убактысы кандай? Ооз ачылгандан кийин деп айтышты менеджерлери. Саат 11:00 кийин экен. Оозун ачышат экен. Тарафин, беймалар окуп келет экен. Мечиттен келип анан
Bismillah деп қағаз қалемін алып телефонмен көріп. Кешкі сағат 11:00-де ұшайды, 23:00-де ұшайды. Айтайын дегенім мындай да, егер Озбек учурда сабақ алған болса, 100% білім ала алады екен да. Ашқачылық, дененің ашқачылығы менің ілімге болған ашқачылық ешкерін ашып салады екен. Мен ұшыны өзімде, мысалы үшін бая біз бизнес нөлден тренингті оқып отқанда ерте мен 9-дан кешке 7-8-ге шейін уланады ғой сабақты. Елестеткіле қанша сағат түшінтіп отырыш керек. Ортада намаз қылып шығып келгенің болмаса, түшінтіп отырыш керек та. Бірақ мен 2 күн ашқа отырдым. Атайын емес. Бірінші күн өзі ішке байланысты ашқа барғанға тура келді. Ана мен ошол жердегі білімдің кешінде өзім анализ берсем, қаншасын алдым ошол десем, ішен қоғыла дерлік барлығы есімде екен. Анысында мен деп жазғанын жаман көрген кішімін. Кейбір жерлеріне жасап алмасам, қолдан келгенше мені іште дейім да, іште сақтап қал, саға керек бұл депші. Анан екінші күн атайын ашқа барды. Машалла. Атайын ашқа барды. Анан өзі ашқачылық, білім алуда құрсақтың ашқа болысы біраз. Баяғы білімдің мейге сіңішінде дағы аябай чоң мүмкіншілік. Ошоға оқырмандарға телекөшіріп айтайын дегенім, біраз ашқа отырыңыздар ушул семинарда. Асында Муктек Арстанбек устаз осындай лекция окубайт ал жакта. Устаз ушундай бир ныкталган программаны мэ өзгөр дейт да. Мэ дейби. Жада биздин чайханабызга айтыш фондунда түптөшүнө жардам берген. Эгер агай бизди көрүп аткан болсо капа болбойсуз, атын унутуп калдым, бирок айтыш фондун негизденге жардам берген ушул ош тараптан агайыбыз биздин чайханага келип калды. Анан элтерде дагы биздин бир кесиптешибиз аксакал агайыбыз келип калды, анан үчөөбүз отуруп калдык, мына кеңирип отурдук. Мен аябай сүйүндүм ал кишилерди эми теледен көрүп жүргөнбүз, биз эми шагирттер болот аларгачы. Анан ошол жерде бир сөз айтылып калды. Мә деген сөз өз тура дейт да. Ә деген тамга кыргыз тилинде гана жок болбосо, өзбек тилинде, түрк тилинде баарында бар да. А ушул ә тамганы качан киргизесиңер деп мен канча жолу биздин адабиятты караган илим посторго кайрылдым. Азыркыга чейин тамашалашып айтам, ушу әни биздин адаби нормага киргизип койсоңор, диалект деген өзүнөн өзү жок келип, жок болуп кетмек деп атпайбы? Ошого мә деп мыктыгай алса, оңчупай ала берген. Азыр кыргыздын аты деле Шарапат деген сөз мисалы үчүн. Эгер азыркы жанакы аси жок отурган болсок, шарапат болуп калат да. Туура эле, туура. Ошо а тамгасы түшүп, көптөгөн кыргыз тилиндеги сөздөр дагы чыгып кетип атат да. Ошо жанакы. Мындай, бул диалект деген сыяктуу мындай жерүү дагы бар да. Болбосо а тамганы бизде ислам билимин, ислам илимин 9-чы кылымдарда да, мен адашпасам 9-чы кылымдарда биздин ата-бабаларыбыз өздөрү тандап алып, өздөрү тандап алып кабыл алгандан баштап араб тамгасы киргенден баштап эле өзгөрдү. Мен бир нерсеге аябай таң калам. Бул кыргызда жаз болгон эмес деп мындай ушундай бир жаналар бар да, бирок ошол убакта жазма тарых булактарда баягы Кытайда өзгөчө. Кытайдын архивтеринде биздин изилдөөчү атайын Токтогазиев агайыбызда бар эмеспи? Бир ошол жакта кыргыздар жөнүндө аябай көп маалыматты сууруп келип атпайбы? Токтогазиев агай менен да эфирге чыгып калдык го учурунда. Ошондо кыргыздардын өздөрүнүн жазмасы болгон. Ал кийин араб тамгасын өзгөргөн. Араб тамгасында каалайсың каалайсың а эмес ә бар. Демек биздин адабий норма ага ылайыктап бүгүнкүчө сиңип калган да негизичи. Демек Ош Жалабат Баткен ә деп сүйлөбөй, бул диалект эмес дейм да. Жана эфирден пайдаланып айтып алалы. Анткени бул мен сөзүм эмес, чынында илимпоз биз түштө эле сүйлөштүк ошол агайлар менен. Ә бизде бар нерсе. Болгону адабий нормага киргизип коюш керек. Ошо жана мә дегенде эсиме түшүп кетти да. Ал устаз да ушундай деп айтты. Ал азыр мүмкүнчүлүк болуп атканда ал. Анын үстүнө негизи устазыбыз Муктек Арстанбек устазыбыз пайгамбарыбыздын өмүр баянын изилдеп китеп жазып жүргөндө 5 жыл өмүрү кетти. 5 жыл өмүрү кетти. Ошол китептин эң алгачкы нускасы басылып чыкканда устаз менен биринчи эфир кылганбыз да. Биринчи эфир кылганбыз. Анан устаз ошол китептерин көбүнчө бекер таратты. Бунун сырын эми устаз өзү билет го, бирок айтайын дегеним
Kantip özgörüm degende Muktay ustaz mınday dayar bir nersen alıp gelip türlü şunu aytpaydı da. Ayerde Muktay ustazdın kança jıllık meyneti, uaktısı, nerfi ketken, akçazı ketken jada kalsa. Anan sizlerge Orozonun urmatına kanti özgörüm degen online treningde bekir, akısız, el, elim, kara, uşunu, üren, özgörünün janaların emnelerin yolun ürenü al. Orozonun urmatına ürenü al. Bolgonu da akısız. Aslında kırgız akısız derseniz jakşı göreti. Klientler gelet. Satılı üçün derseler sunuştaydın. Bul satılı üçün derseler sunuştaydın. Ömümün da ayda. Anen ayağında al emin bul nerse mene bul nerse bizde belek desen. Aaa deydi. Oşoğa akısız nerse adamga jagat özü. Akısız ananın akılı maselesinde emeni keçire sözünüz berip koydum. Kebir uçular bulup akısız beriş gereken de. Kebir uçular bulup kebir nesen akısız beriş gereken. Bırak kebir uçular bulup anı akçağa da beriş gereken. Bunu şunluktaki ağay akışır ayıp gelip. Bizden elde şu canavar bekere bozduk. Şu bekere bozsa şu canavar. Bekere nesi gönül kalma. Bekere nesi gönül kalma da. Ошол мышленияны айтып коет жана орустар айтып коет экен, муну бедный мышление, богатый мышление депчи. Бедный мышление десе ошо жокчулук ой жүгүртүүсүндөгү адам. Мындай адамдар ой жүгүртүү деп айтып ойлонган адам, деп айткан ой жүгүрткөн адам бул интеллект. Ой жүгүртүүсү да. А ойлонуу жөнүндө бул бедный адам ойлонуп эле коет экен да, кыялдануунун гана үстүнө жашайт да. А богатый бул ой жүгүртөт. Жүгүртөт, оюн жүгүртөт, а? Ошол ой калчаган адам. Жана жокчулук психологиясында эме болот экен? Базарга барса арзан, скидка деген болсо, сразу ошону баса калып, ала калганга шашат экен да. И натыйжасында эмне пайда болот десе, вот кыргыз жок, жок, жок дейт, анан көчкөндө көр анын жанагы эмесин. Жокчулук, жок кедей экендигин дейт го. Ошон сарында баягы кереги тээби, тийбеби көп нерсени өзүгө алып барат экен бизде. Ошон үчүн өзү негиз айтайын дегеним, бүгүн тойго акча салабыз, үйгө акча салабыз, машинага акча салабыз, өзгө кийимге акча салабыз. То есть акчаны бүт жага коротобуз, бирок именно ушул башка билим алууда коротобуз. Ушулай өкүндүрөт. Ушулай өкүндүрөт. Мисалы үчүн статистика боюнча биздин мамлекетте мен жаңылбасам 99% китеп окубай экен, ушундайбы? Эми азыр бир аз бирок жанданып калды. Китеп окуу жанданып калды. Нуржигит агайдын долбоорлорунун, анан шагирттердин долбоорлорунун, сиздин долбооруңуз бар э жана таң кереметинде китеп окуу программасы бар болчу э, бир саат. Таң керемети марафону. Ошо таң кереметинин долбоорунан кандай деңгээлде өзүмө чоң пайда алдым десем. Катыштыңыз эле ошол марафонго? Мен катышпадым, бирок мен сырттан эле көзөмөлдөшүм да, сырттан. Анан программаларын жашоо алып кирип алгам, мындан сурап эле. Анан ошондо карантин учурунда баягы китеп окугандан мындай убакыт болбосо же эринсең эми көз мен көзүм негедир мындай китеп окугандан жалкоо окшойт да, бирок аудио китептерди анан видео сабактарды мындай кудайга шүгүр тытып көрөм да, тытып көрөм. Ошонун сиздин баягы таң кереметиңиздин баягы себеби менен мен сынган кылышын аудиосун бүтүрүп салдым. Машалла. Аудиосун бүтүрүп. Анан каякта жүрүп уктуңуз анан? Карантинде үйдө. Үйдө отура уктуңуз же машалла барып? Жок, мен отуруп эмес. Мен иш кылат уктум. Ал жерде эки нерсе уктум. Биринчи китеп бүтүрдүм. Китеген китеп бүтүрдүм. Аудиосун гана да. Анан мен өзүм көптөн бери бүтүрбөй жүргөн үй короо иштерим бүттү. Машалла. Кара, ушундай сыяктуу андан тышкары Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр мен Чоо устаздын дээрлик бардык сабактарын YouTube-дагы. Мен кайсы сабагын көрбөйүн, муну көргөн экен дей алам да. Кудайга шүгүр. Ошого баягы бүгүнкү күндө өзүңө билим алуу ушунчалык кенен экен айткым келет. Мүмкүнчүлүктөр аябай кенен. Ошондой айтсаңыз, сизге сабак бере берет. Алдыңызда. Болгондо дагы кинде алам бир алдыңызда алаканыңызда. Жарым эле метр. Ооба. Ушуна кнопканы басасыз кирип кетесиз. Ошону дагы колдонбойт экен. Мында мындай айтканда билим алууга ушунчалык мүмкүнчүлүктөр ачык эшикте. Ооба. Азыр бизде акыркы жылдары айтылып жүрдү, бирок азыр эл байып калды, айтылбай калды. Ушу окуулар бекер болсо деген сөз бир убакта актуалдуу болуп кеткен. Бирок азыр ал нерсе жогураак актуалдуу нерсе жогору. Жок, дагы деле бар. Бирок айтайын дегеним, азыр билим алуу бекер чынында. Болгондо да соткаңда эле ал да, соткаңда эле. Ансыз деле WhatsApp'ta отурасың да, ансыз деле. Ошого баягы акыркы халиф
Абдулхамид хан, Осман империясынын акыр халифи Абдулхамид хандын өмүр таржымалын карай турган болсок, ал өзү өзүнүн доорунда акыр халиф болгон учурда еврейлердин жана Американын, Россиянын биригүүсү менен каршы турган да жалгыз халиф экен. Билсеңер керек. Бирок ошол халиф жыгач усталык кылар эле да. Жыгач усталык. Ошондо хоббиси бар экен, а? Ошондо хоббиси бар экен жана ал жыгач усталыкты болгондо дагы пайгамбарыбыздын баягы саллаллаху алейхи жаткан жерин шыпыруу үчүн өтө кооз баягы тазалагычтарды өз колу менен жасаган. Машалла. Шыпыргычтарды өзү жасап чыккан, а? Эми пайгамбарыбыздын машалла, машалла. Баягы жаткан жерин тазалоо үчүн халиф. Машалла. Анан бирок анын айтайын дегени эмнеси? Ал иштен кийин өзүнүн атайын мастерскойуна кирип бир жыгачтан бир буюм жасап атты да. Анан вазир келип сурады. Хан эми бир колуңуз иште мындай мамлекеттик иштер калып атат го деди да. Анан ал айтты эмне дейт? Биздин колубуз иште, акылыбыз мамлекеттик иштер менен дейт да. Демек мусулман киши бир мөнөтүн дагы колун дагы бош койгонго акысы жок экен дедим да ошону билгендейчи. Ошондон кийин. Туура, туура, туура айтасыз. Ошого эми Абдулхамид хан жөнүндө билсеңиздер, үйрөнсөңүздөр бул акыркы халиф болушунун деле өзүнүн бир чоң баягы өзүнүн жанасы бар да, Аллахтын бирде бир чоң хикмети бар. Кечигип келген халиф деген лакабы дагы бар да. Ал эртерээк келсе балким ошол Осман дөөлөтү кулабайт эле деген дагы сөздөр бар. Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Кандай болсо дагы баягы мусулман журтчулугун ушундай бекем кармап турган да акыркы халиф. Анын экономикалык саясий абалын эми айтпайбы. Айтор биз үйрөнчү киши. Ал биз үйрөнчү киши. Ошого сиздерге сунуштайм. Абдулхамид хан акыркы халиф дегенди Википедиясын окуңуздар. Википедияны окуңуздар. Ал мен бир эле мисалын айттым да. Мен ушул нерсени ойлоном да. Биз ата бабалар жөнүндө ушинтип сүйлөшүп атабыз. Биз жөнүндө кантип сүйлөшөт экен? Кудай сактасын деп кой. Эми чынында билбейм. Бая тырбалаңдап бир нерсе кылгандай болуп жүрөбүз. Жаныбызды карчуруп адамдарды ушул стресске түшүп калган, жашоосунда максатын анык билбеген, план түзүп убакытты туура пайдаланбаган ушул адамдар көбүнчө бизге кайрылат. Ийгилик академиясы тренинг борборунун дагы негизги миссиясы ушул да. Ушул мусулмандарды күчтөндүрүү. Мен ушуга ишенем. Кайсы бир мезгил келет, буюрса мусулмандар дагы күчтүү болот. Буюрса эми кайсы мааниде күчтүү болот? Күчтүү болот дегенде алардын акылы күчтүү болот. Алардын ыйманы күчтүү болот. Алардын байлыгы күчтүү болот. Ошол эле учурда алардын денеси дагы кубаттуу мусулмандар болот. Эгерде ушул мына бүгүнкү темадагы жеке өнүгүү, эгерде жеке өнүгүү менен алек болсок. Жеке өнүгүү деген ошол багы ар дайым карыш-карыш, ар дайым миллиметр, сантиметр менен жылы болтуруу деген сөз да. Мен дайыма баягы 4 студентти чыгарып алып мисал кылып көрсөтөм да. 4 өнү чыгарам. Кана мен 1 2 3 дегенде алдыга жыл кыла дейм. 1 2 3 дегенде 4 тең бир кадам жылат. Дагы 3 жол санайм. Дагы 4 тең алдыга бир кадам жылат. То есть эгерде биздин жашообузда ушул негизги биздин жашообузду тургуза турган, телегейибизди тегиз кыла турган 4 багыт болгон болсо, ушул акыл, ыйман, дене жана финансылык жак. Ушул 4 багытта тең ушул дайыма алдыга жыл боло турган болсок ошентип. 4 багытта тең. Анда биз ойлойбуз, мусулман күчтүү мусулман болуп, биз ахиретибиз үчүн дагы көп иштерди кыла алабыз деп ишенем. Аллах ыраазы болсун. Убакыт деген баары бир токтоп турбайт да. Бүгүнкү эфирибиз канчалык эл үчүн пайда болду эле өзү таразалайт. Бирок ишенип коюңуздар, биз кайсыл бир деңгээлде ушул элибизге пайда болсун деген бир билгенибизди. Болгондо дагы бул биздин сөздөр эмес, балким устаздарыбыз үйрөткөн нерселер. Ал эми устаздарыбызды биз дайым айтып жүрөбүз. Устаздар, алымдар бул пайгамбарыбыздын мураскерлери.
Мурас корлор. Аллах таала бизди дагы ошондой бир пайгамбардын мураскери деген наамга жеткизген учурду дагы көрсөтсүн. Балким келечекте биздин шагирттерибиз эмне дейт? Пайгамбардын мураскери отурат. Мен устаздар үчүнтем да. Берде пайгамбардын мураскери отурат, укула деп чакырам да элдичи. Аллах таала бизди дагы ошондой бир учур келтирип, шагирттерибиз биз ошону тааштырып калсын деп тилек дуа кылабыз жана эң аягында үйүңүздөрдөн, отурган жериңиздерден азыртадан баштап өзүңүздөргө эмне дедик? Сырттан баа берүү, кандай түшүндүрдүңүз? Өзүңүздү сырттан анализдөө. Өзүн анализ. Диагностика. Диагностика. Өзүңүздөргө диагноз коюп көрүңүздөр үйдөн. Эгер ошол диагноз коюуда кандайдыр бир түшүнбөсүктөр же өзүңүздөр билбей аткан нерсе болсо, анда ушул устазыбызды кантип өзгөрөм? Онлайн тренингине дароо номерлер терип байлашыңыздар, ал жактан устаз сиздерге ачып берет. Мындай парда жаак болуп тура берет, качан сиз билбесеңиз. Качан билген киши сиздерге айтса, парданы ачканды үйрөнөсүз да. Демек илимдин пардасын ачуу үчүн устаздарга шагирт түшүш керек. Аллах таала баарыбызды пайгамбарыбыздын шагирти кылсын, пайгамбарыбыздын чыныгы күчтүү үмөттөрүнөн кылсын. Бүгүн студиясынын коноктору Эрболот Касым Тегин, Ийгилик академиясынын машыктыруучусу, ал жакта машыктыруучу болуп иштейт. Жаңы жашоо, таң керемети, ошондой эле жакындашты. Тил бил, тил бил, тил курстары боюнча. Тил курстары боюнча академиянын негиздөөчүсү, буюрса, болгону да Мукты Карсанбектин мыкты шагирттеринин бири. Ал эми Акжолтуу Аскар, баарыңыздар азыр YouTube'da эң популярдуу болуп аткан тренинг борбор, Ийгилик академиясынын негиздөөчүлөрүнүн бири, мыкты устазынын жанында жүрөт. Ушул убакка чейин этегин кармап, биз дагы бир жагы этегин кармасак, бир жагы булар кармайт дегендей, айтор учубуз куру эмес. Аллах кааласа күчтүү мамлекетти куруу үчүн күчтүү адамдар керек. Ал эми күчтүү адам болуш үчүн биз өзгөрүүгө муктажбыз. Азыркы абалдан өзгөрүүгө муктажбыз. Аллах таала баардыгыбызды күчтүү тарапка өзгөргөндү насип кылсын. Ал эми конокторго ыраазычылык билдиребиз. Ассалому алейкум.